6 күндө келип угуп койом, 6 күндө 5. Ушул күндөрү мугалимдер эс алууда жүрүшөт. Дамира Түркбаева күн алыс мектепте болот. Класстык бөлмөсүндөгү гүлдөрүнөн кабар алып суусун куюп кетет. Жаңы окуу жылында балдарды жагымдуу маанай менен тосуп алууга камынган Дамира айым класстык бөлмөсүн сырдап, сентябрь айына даярдап койгон. Окуучуларга да приятный болсун үчүн, кабинетти дагы жашылдандырыш үчүн дагы гүлдөрдү, кооз гүлдөрдү өстүргөнгө аракет кылабыз. Мен класс жетекчимин, класс жетекчи окуучулар менен чогуу гүлдөрдү өстүрөбүз. Мектептин жанында эле жашайм. Бир жумада келип, кабар алып, гүлдөргө суу куюп турам. Жаңы окуу жылына дагы даярдыктар жакшы, Куда кааласа ремонтторду бүтүп алдык. Азыр эми интернеттен карап атабыз, эмне жаңылыктар бар, кайсыл программа менен, кандай сааттар менен окутабыз, бүтүп атабыз. Дамира Түркбаева Жалал Абад шаарындагы Бекмамат Осмонов атындагы номер 5-чи мектеп гимназиясында математика жана физика предметинен сабак берет. Мугалимдин айтымына быйылкы жыл мектеп жамааты үчүн ийгиликтүү болду. Айлык маянанын көтөрүлүшү агартуучуларды кубандырып, иштөөгө болгон аракетти жандандырды. 30 жылдан ашуун тажрыйбасы бар мугалим эмгек акы көтөрүлгөндөн кийин 43 миң сом алып баштаган. 11500 айлык алат элем. А көтөрүлгөндөн кийин 43 миң алып калдым. 80 миңдей акча чыкты. Отпускама Куда кааласа жакшы чыкты. Рахмат. Силерге стимул берет абы? Абдан жакшы стимул болду. Өтөр күч дем берип, ошол айлык көтөрүлгөнчө жоопкерчиликте сезип, мындан ары дагы жакшы-жакшы окуучуларды тарбиялап, өстүрүп, билим берүүгө даярданып жатабыз. Дамира айым бул жылы ысык көлгө барып эс алууну пландаган, бирок Россия жергесинде жүргөн уул кыздарынан кабар алып келүүнү көздөп турат. Мен ошол отпускамда атайын Москвага барып балдарымды көрүп келейин деп атам. Кызым менен күйөө ала Москвадан үй алган, аларды куттуктап көрүп, үйлөрүн көрүп, ошол отпускамда ошол жака жумшайын деп атам. Бир жылдары айлык деле албай иштеп калганбыз. 90-91-92 жылдары айлыктын ордуна повидло алат элек. Ошондо деле жашап келгенбиз. Ушинтип жылдар өтүп, көч бара-бара түзөлөт деген макал болгон сыяктуу эле. Мына жакшы жака жакшы жумушлар бар. Эмгек өргүү мугалимдердин көп жылдык тажрыйбасы окуткан предметине жараша төлөнүп берилди. Жалал Абад шаарында мамлекеттик 20 мектеп болсо, анда 1000ден ашуу мугалим иштейт. Быйыл эмгек өргүүсүнө төлөнгөн мугалимдин эң жогорку акчасы 97 миң сомду түзгөн. Осман Улам Садыр уулу, Алмаз Сатаров, Алатоо 24, Жалал Абад шаары.